Мына ушинтип ыктыярчылар оор абалдагы бейтаптарды ооруканага жеткирген учурлар катталууда. Ал эми күндүзгү стационарларга ар бир бейтап өз унаасы менен барышат. Бирок кайсыл стационарда орундук бар, канча саат иштейт дарыгерлер жетиштүүбү? Мына ушуларды президент Сооронбай Жээнбеков бир жума мурда бейтаптар үчүн бүдөмүк болгон бул маалыматтардын онлайн системасын иштеп чыгуу, стационарлардын картасын интернетке жайгаштыруу боюнча тапшырма берген. Сынар карта иштеп чыгыш керек. Аны тездеш керек. Анын ичиндеги адам не керек? Ал оперативдүү кыйналып болуп жаткан биздин жарандарды ар больницага чуркатпастан ошол тез алып келип больница жаткырганга шарт түзүп берет. Баардык кол сертли иштери мына системалаштырып, ар бир медиктин жана медайымдын маалыматта смартфон аркылуу келиш керек. Маалыматтар ала турган шарт түзүш керек. Аны үчүн бизди мына сотовый компанияларды мүмкүнчүлүк абдан чоң, аны толук пайдаланыш керек. Ошондой эле өлкө башчысы саламаттык сактоо системасын реформалоодо негизги талап аталган тармакты санариптештирүү жөнүндө унутпоо керек деген дагы бир жолу белгилеген. Мындай талаптан кийинки өзгөрүү Бишкекте күндүзгү стационарларда электрондук кезек коюлду, бирок картасы түшүрүлө элек. Ал эми экинчи борбор калаада жарандарга маалымат жеткирүүдө социалдык тармактарга басым жасалып жатыптыр. Онлайн система иштелип чыкпаса да жергиликтүү бийликтин маалымат кызматы алардын даректерин, байланыш номерлерин тынымсыз таратып турушат. Ал эми Facebook-тагы, Instagram-дагы расмий баракчаларга жазып, биздин Ош сити деп Ош мэриясынын расмий баракчасы бар, ал жерге дагы дарегин и байланыш номерлерин, кимге байланыш керек, ошол номерлери жазылган. Бул азырынча иш каш электейт. Азыр биз туру түшүнгөндө биз экстренный иштеп атабыз дейт. Бул кезекке күт, направление алып кел, андай мындай деген тема жок. Келет, кайрылат, кабыл ала берет. Медицина тармагын санариптештирүү боюнча бир нече жылдардан бери сөз болуп келет. Бирок жарытаарлык иштер жасала электиги айтылат. Ош шаарынын тургуну Мамат Шаиев өлкө башчысы санариптештирүү боюнча бир катар тапшырмаларды койгондугун, бирок тиешелүү жетекчилер аларды толук кандуу аткара албай жаткандыгын белгилейт. Кайсы больница, кайсы оорукана бош экенин дароо айтса болмок. Бардыгы жетишип калды. Интернет деги иштеп атат, бар жок. Ошон үчүн мен айтайын дегеним ушу. Санариптештирүү жылы болсо дагы президенттин указы орундалбай атат, аткарылбай атат. Муну аткарылбаган себеби бул биздин жетекчилердин шалаакылыгы болуп атат. Алар ушу санариптештирүү жылында жакшынакай эле чалганда, ооба, паланча жерде, мисалы Ош шаарында 10 болсо, ошо 10 тең биздин эл өзүнүн автомашинасы менен убара болуп кыдырып чыгып атат да. Ошол убара болсо дагы ошол места жок болуп калып атат. Ошон үчүн мына президенттин указы жетекчилерибиз орундатпай атат. Эгер орундатканда элге дагы жеңил болмок. Мамлекет башчысы кече күнү дагы учурдагы кырдаал медицина тармагындагы бир топ көйгөйлөрдү ашкерелеген деген. Албетте андан жыйынтык чыгарыларын саламаттык сактоо тармагы толук реформаланарын кошумчалаган. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-канал, Ош.